саламатсыздарбы түшкү убакка алынган жаңылыктар менен тааныштырууну түз эфирде улантабыз студияда кызматта мен айганыш туратбек кызы министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров жумушчу сапары менен казакстанга жөнөп кетти деп билдирет министрлер кабинетинин басма сөз кызматы сапардын жүрүшүндө төрага жыйырма төртүнчү жыйырма бешинчи февралда нурсултан шаарында өтүүчү евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйынына катышат ошондой эле бир катар эки тараптуу жолугушууларды өткөрөт белгилесек үстүбүздөгү жылы кыргызстан жогорку евразиялык экономикалык кеңешке евразиялык өкмөттөр аралык кеңешке жана евразиялык экономикалык комиссия комиссиянын кеңешине төрагалык кылат евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин жыйынынын алкагында евразиялык экономикалык биримдик өлкөлөрүндөгү макро экономикалык абал интеграциялык бирикменин бажы аймагына ташылып келинген товарларга байкоо жүргүзүү механизми жөнүндө макулдашууну жана жүктөрдү көзөмөлдөө үчүн еаэбте навигациялык пломбаларды колдонуу жөнүндө макулдашууну ишке ашыруунун жүрүшү каралат ошондой эле эки 23 жылдарга биримдик өлкөлөрүндө жарандык авиа курулуш жаатындагы өнөр жай кызматташтыгын кеңейтүү боюнча жол картасы талкууланат еаэб интеграцияланган маалыматтык тутумунун учурдагы абалы жана аны өнүктүрүү келечеги ошондой эле евразиялык экономикалык биримдик өлкөлөрүндөгү өнөр жайдын инструменттерин баалоо жана мамлекеттик колдоо көрсөтүү деңгээли тууралуу баяндама угулат мындан тышкары жыйында евразиялык агроэкспресс тездетилген контейнердик темир жол рельси жана айыл чарба продукциясын мультимодалык ташууну ишке ашыруу боюнча мүчө мамлекеттердин биргелешкен долбоору жана башка бир катар маселелер каралмакчы кыргызстандагы он эки жеке медициналык окуу жай жабылат бул тууралуу жогорку кеңештин жыйынында саламаттык сактоо министри алымкадыр бейшеналиев билдирди анын айтуусуна караганда бешөө биринчи апрелге чейин текшерилет он жети жеке менчик медициналык окуу жайында көбүнчөсү пакистандан индиядан келген студенттер билим алышат бирок андагы билимдин сапаты тиешелүү талаптарга жооп бербейт деди министр ковид он тогузга каршы күрөшүү боюнча республикалык штаб эмдөө боюнча статистикалык маалыматтарды берди акыркы сутка ичинде коронавируска каршы эмдөөнүн биринчи дозасын бир миң жүз он беш адам алды жалпы саны бир миллион төрт жүз жыйырма төрт миң алтымыш сегиз адам экинчи дозасын жетимиш төрт адам алды республика боюнча экинчи доза алгандар бир миллион жүз элүү бир миң үч жүз жетимиш төрткө жетти ал эми бустердик дозаны элүү жети адам алды алардын жалпы саны жүз он миң тогуз 195 адамды тіз өт. элчилик менен элчилик менен байланыша албай жаткан украинадагы кыргызстандыктар кайрылууда бул тууралуу жогорку кеңештин жыйынында депутат айбек маткеримов билдирди мени министрлер кабинетинен биздин жарандардын бул көйгөйүнө көңүл бурушун суранам жардам сурап кайрылган кыргызстандыктар элчилик менен байланыша албай да жатат деди ал эскерте кетсек бүгүн эртең менен россиянын президенти владимир путин донбасста атайын аскердик операция жүргүзүлөөрү тууралуу билдирген украинада аскердік авал режимі киргизилди Украинадан президенті владимир зеленский 24 февральда февралда аскердік режим киргизилгенин жарелады. ал орусиянын өлкөнүн аскердик жана чек арадагы объектилерине чабуул жасаганы үчүн айыптады мен украинадагы баардык жарандарды үйлөрүндө болууга чакырам армия иштеп жатат биз иштеп жатабыз дүрбөлөңгө түшпөгүлө биз күчтөбүз биз баарына даярбыз биз жеңебиз украинага даңк деди зеленский ушул тапта украинанын борбору киев баштаган шаарларда краматорск харьков донецк жана башка облустарда жана чек арадагы аймактарда жардыруу атыш тууралуу маалыматтар тарап жатат өлкөнүн аба кыймылын тейлеген укра мамлекеттик ишканасы коопсуздуктан улам өлкөнүн аба мейкиндиги толуғы менен жабылганын билдирди орусия одессага аскерлерин киргизгени тууралуу кабар азырынча расмий ырастала элек украинанын тышкы иштер министри дмитрий кулеба путинди согушка байланыштуу айыптады орусиянын президенти владимир путин 24 февралда таң эрте билдирүү жасап донбаста атайын аскер әскердік операция башто тууралуу чечим қабыл алғанын білдірді. ал украин жокерлерін құралдарын тапшырып үйлеріні қайтуға чақырды. Мұның алдында Украинаның чығышындағы жикчилдердин донецк әлдік республикасы жана луганск элдик республикасы түзүлүштөрүнүн башчылары аталған аймақа аскер киргизүү өтүнүчү менен путинге кайрылышкан федералдык кеңеш жыйырма экинчи февралда орус президентине армияны өлкөнүн сыртында колдонууга уруксат берген жыйырма биринчи февралда путин украинанын чыгышындагы жикчилдердин донецк жана луганск элдик республикаларын түзүлүштөрүн көз карандысыз мамлекет катары тааный турганын жарыялаган алардын лидерлери менен кызматташуу келишимине кол койгон бул чечимди мамдума жыйырма экинчи февралда ратификациялап берген Азырқы сааттарга алынган кабарлар мына ушуларды түздү сиздер менен кайрадан түз эфирде жолғауыз аман тұрыңыздар.